Ассаламу алейкум. Кыргыз элим, мынабы Исфайрам чоң каналы, мына граница Кыргызстан, нар жагы граница Өзбекистан. Мына канал официально Кыргызстанга караштуу. Судагы Кыргызстанга караштуу өз негизи. Бул суу бары ушу Марказ айыл өкмөтү, Көктала Марказ, бул жагы жабагы биз бул жерде бигдете 10,000 гектар жерлерде суу карат. Ошол жерде элдер ушу каналдан суу ичет. Бул жерде өзү мына жерде границанын негизи кереги жок эле. Азыр бул жерге нар жакта Өзбекстан тараптан ушул жерге чоң канал чыгат экен, мына азыр ишке жатат мына жерде. Азыр булардын максаты мына ушул каналды мына бул жерден буруп кетиш экен. Бул жерден катта канал ачып, мына жерден бузуп, буруп каналга киргизип, мына жерден Өзбекстанга түшүп кетет экен. Мурда бул суу мына Кыргызстанды аралап, гектар жерлерди суугарып, Өзбекстанга түшүп кеткен бул канал. Азыр эми буну Өзбекстан бул жерден буруп алып, өзүнүн жерден алып кирип кетет мына мерденчи. Ошондо мына жак тап куруй деген да, ошондо суучу. Бул жакта 10,000 деген гектар жерлер, элдер суусуз калат. Суу таңсыздыгы башталат бул жердечи. Азыр бул жерде буну Өзбекстандык бир чоң бизнесмен өзү эле өзүнүн эсебинен куруп атат экен бул каналдычы. Азыр бул жерде курулуш кетип атат, өтө күчтүү курулуш кетип атат. Бул канал бүткөндөн соң мына сууну бүт ошол жака бурушат экен. Мына суучу. Андан бул жерден тосулат. Тосулгандан кийин все уже бул жакта суу курут. Суу курган. Через Өзбекстан ичет эле чөзчү. Через Кыргызстан ичет эле суу. Азыр эми бияктан Өзбекстан официальный канал алып чыгып атат, что-то. Ошо кандай биздин бийликтегилердин капары барбы, жокпу, биздин дагы ушул өкмөт, Марказ айыл өкмөтү, Карыдоо айыл өкмөтү, например, Кадам жай районунун акими, ушулардын кабары барбы, ушуларды бир тактап койгонго, же бир договор болгонбу, договор болгон эмеспи, билише билбейби. Азыр мына жерде канал курулуп атат. Где-то бир айдын ичинде бүткөн болсо, бул мына канал суу тосулат. Ошондо мына Кыргызстандын суу бүт мынага кирип кетет дагы, бул жактагы элдер уже ача албай калат. Бул жерден азыр ачып туруп, эки солдатты коюп коет. Эч ким кире албайт бул жергечи. Бул жерден граница бар. Биздикилерге мына границанын кереги жок эле. Специально тоскому, кандай тоскому билбедим. Бул кереги жок эле. Эмне максатта тосушкан? Бирок элдер мыяктан сууну ачып кетпесин деп тосторгон мына Өзбекстан Кыргызстангачы. Ушуну тактап койсоңуздар, карап койсоңуздар. Ушуну караштырып, такташтырып коюңуздар, урматтуу биздин жетекчилер, урматтуу биздин чоңдор. Бул жерде ойлоңуздар, бул суу өзү Кыргызстандын суу болсо керек. Бул договор менен туура Өзбекстандага берилет. Өзбекстанга договор бар, сөз бериш керек аларга дагы. Бирок азыр бул жерден канал курулуп, мына жерден тосулган болсо, Кыргызстанга грамм суу бербейт. Грамм суу бербейт. Тем более ой нерден кирип ача албайт, ачайын десе граница жабык. А бул жерден кирип ачайын десе бул жак жабык. Так что ушуну такташтырып коюңуздар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Мына азыр иш кетип атат. Постоянно эки тандем иштеп атат. Азыр канал курулуп атат бул жерде. Мына Өзбекстан өкмөтүнүн мурда кичинеле арык болчу берди. Кичинеле арык болчу мурда. Бул дагы биздин өкмөттүн слабыйлыгы деп ойлойм мен. Карабастыгы бул. Кайдыгер карап атат да. Карап тактап коюңуздар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Болсо бул кыргыз эли бул жакта канчалаган эл, канчалаган жерлер суусуз калат, кургайт. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.